Ажарлуу, кайраттуу, сулуу, назик, жарокер айымдар, бүгүнкү кечтин ийгиликтүү батышы менен. Сиз бүгүнкү күндүн эң ийгиликтүү, эң жигердүү айымысыз. Келиңиздер, максатка карай жазылган план дептерибизди ачабыз. Кенен отуруп, өзүбүздү бош коюп, буту колду сунуп, терең дем алып, ханышадай тик жана эркин отуруп жайланышабыз. Ойду бир жерге иреттеп, күндүн ханышасы катары ойлонуп, жашоо образыңызды сиз каалагандай түзүп алыңыз. Тизмектелген иш күндүн планын карап, плюстарды толтуруп, рахаттаныңыз. Минустардан да кубаныңыз, анткени бул сиздин эртеңки күнүңүзгө болгон ишеним. Эми колуңузга калем сапты алып, ак баракка өзүңүздүн жакшы сапаттарыңызды, таланттарыңызды, өнөрлөрүңүздү тизмектеп чыгыңыз. Караңызчы, кандай колуңуздан көптөгөн иш келет. Айтылбаган, жазылбаган таланттарыңыз көп. Азыркы минутадан бул жашырылган максаттарды оюңузда ишке ашырып жатканды элестетиңиз. Көздү мээлүүн жумуп, өзүңүздү алдыңкы атактуу айым катары элестетиңиз. Мейли ашканада, мейли жумушта сиз кайталангыс таланттын ээсисиз. Өзүңүз жасаган тамакты өзүңүз тарбиялап жаткан балаңыздан кубаныч алыңыз. Биз эң бактылуубуз, биз эң сулуубуз, биз эң бай айымбыз. Биз дүйнөдө жалгызбыз. Биз себеби ар бириңиздердин жашооңуздарга жараткандан белек болгон пендебиз. Бүгүнкү күнгө Кудайга шүгүр.